Педагогикалык тур бул мугалимдердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу, жаңы билим берүү методдорун үйрөнүү жана эл аралык тажрыйбаны изилдөө максатында уюштурулган ачык сабактардын бир түрү болуп саналат. Педагогикалык тур алгачкы ирет тажрыйбада Германия жана Франциянын билим берүү мекемелеринде пайда болуп, кийин көптөгөн мамлекеттердин агартуучуларынын арасында ийгиликтүү колдонулуп баштаган. Максаты билим берүүдөгү новатордук жана алдыңкы тажрыйбалар жана ыкмалар менен бөлүшүү болгондуктан, педагогикалык турларда өтүлүүчү сабактарга мугалимдер өтө дыкаттык менен даярданып, дидактикалык материалдарга бай, заманбап технологияларды, атайы тиркемелерди кеңири колдонушат. Бул иш чарада мугалимдер чет өлкөлүк кесиптештеринин жаңычыл ыкмаларын өз практикасында колдонуусуна чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт. Педагогикалык турдун аягында өтүлгөн сабактардагы ийгиликтүү методдор, заманбап педагогикалык технологиялар талкууланып, аларды окуу процессинде колдонуудагы берген жыйынтыгы бааланып, кесиптештер арасындагы тажрыйба алмашууда кызматташтык көпүрөсү түзүлөт. Педагогикалык тур мугалимдер үчүн кандай пайда алып келет? Бул билим саякаты эң алгач мугалимдердин кесиптик деңгээлдерин өстүрүп, чыгармачыл ой жүгүртүүсүн кеңейтет. Турда билим берүү процессине жаңыча көз караш менен кароого жана өз окуучуларына натыйжалуу билим берүүгө шыктантат. Бизге берилген нерсени бир нече бөлүккө бөлүнгөнүн түшүнөт. Педагогикалык тур бул үзгүлтүксүз өнүгүүнү жана кесиптик чеберчиликти жогорулатууну көздөгөн мугалимдер үчүн ири базалык мүмкүнчүлүк. Бул иш чара билим берүүнүн сапатын жогорулатууга жана мугалимдердин кесиптик өнүгүүсүнө жол ачып, алардын педагогикалык шыктануусун арттырат.